Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Бүгүн сиздер үчүн жаңы стол стулдардын обзорун кылмакчыбыз. Стол стулдардын бир канча түрү келди. Столдор өңү түсү менен жана ошондой эле өлчөмү менен айырмаланат. Стулдарды да көрсөңүздөр, өтө сапаттуу, мыкты деңгээлде жасалган. Мисалы, бул стол узуну 1,60, туурасы 80 сантиметр болмокчу. Буттары темирден жасалган, өтө мыкты деңгээлде. Стулдар да бекем темир ножка менен жасалган жана ошондой эле тигилиштерин көрүңүздөр, өтө сонун жасалган. Бул столубуз тоголок формасында кылып койсо болот. Үстү ушундай керамика, өтө бекем, буттары жыгачтан. Бул столубуздун узундугу 1,80, туурасы болсо 90. Жана ошондой эле буга комплект кылган мына сегиз штук стульясы бар. Арты кожезаменитель менен, бул жактары болсо мешковина менен жасалган да, комбинировка болуп. Ак түстөгү столдун узундугу 1,40, бул жагы туурасы болсо 70. Столду өзүнчө алсаңыздар болот, стулдар менен комплект кылып алсаңыздар болот. Сиздин үйүңүздүн турпатына жараша орноштуруп беребиз. Заманбап, саркеч стол стул алгыңыз келсе, Альянс Мебель. Биз ар бир үйдөбүз, биз сиздерди күтөбүз.